göstereyim sana. Göstereyim. Neyse bugünkü bize de toplu oyunca sistem almak var da. De, bugünkü jiyin boyunca çında malumatımız yok bolçu. Biz geçe tünü çıkkanbız. Oğuz üstü bekti olup. Oğuz'u da anan gelgende yoldan bildik. Kamçılıkta şeyip gelettir dedi. Biz gelgenden giyin mına bir saat bol kaldı. Jiyin ötüp bitip kalgan eken. Tilek'e karşı. Jiyinga jetişpey kaldık. Bol bolso eger de bunu bilgende biz ertirek çıkmakbız. Şu günün jana saatin belgilep alıp jiyinga da kaçkanga hareket kılmakbız. Jetişpey kaldık. Мен ойлойм дагы мындай жыйындар болот, кийинкисине катышабыз сөзсүз түрдө. Эми жалпы бүгүнкү чечим боюнча мен эки сөз айткым келет. Биринчиден жаман жакшы жагы бар. Жакшы жагы мамлекеттик кызматкер Ташиев, Камчыбек, Кыдыршайч эл менен келип баарлашып жолугуп сүйлөшөм деген ниети жакшы. Экинчиси жыйын учурунда ушу жер артындагы суу жана чек ара боюнча маселени көтөргөн адамдын баарын провокатор деген бул туура эмес. Себеби Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун жараны кыргыздын жери үчүн маселени көтөргөн укуктуу жана анын милдети деп эсептейм. Үчүнчүдөн бүгүнкү чечилген чечимге мен нааразымын. Эмнеге? Анткени мен мүмкүн болсо ушу камерадан кол менен көрсөтүм келет. Мына артыбызда турган бул кемпироват. Бул суу сактагычы союз учурунда салынган. Билесиздер, Өзбек Республикасынын капиталы салынып, ушул жерде уруксат суралып, анан 5731 гектар жер аянтына ушу суу сактагычы курулган. 35 жыл суу сактагычка биз ээлик кыла алган эмеспиз. Биякта топтолгон суунун көбү Өзбек Республикасына кетет жана алардын колдоосунда. Эми алдында турган мен тоо термосулин айтым келет. Өтө тарыхка терең киргим келбейт. Себеби айта берсе көп, жанагы 908 жана 900 горизонталды айта берсек абдан көп маселе. Мен түшүнүктүү жалпак тил менен айткым келет. Бүгүнкү жыйында 50 гектар жер берүү боюнча чечим кабыл алынбады эле итоговый протоколго. Камчыбек Ташиев Ташкентке барганда кол койгон. Эл нааразы болуп чыкканда бүгүн жолугуп элдик жыйын кылдым деди. Эми аяка кимдер келгенин баарыбыз эле көрдүк, билдик. Мен 50'нин ордуна 21 гектар берем деди. Мына көрсөтүп койсоңуздар болот. 21 гектар деген Мореке платина оозу. Мына суу платинанын түйүнөн баштап тиги чек менен бүтөт. Көрдүңүздөрбү? Бул толугу менен суу сактагычтын оозун, суунун башын, булактын башын бердик деген сөз. Буга мен жеке өзүм каршымын. Буга жергиликтүү тургундар өзү каршы. Көбү сүйлөй алган жок, көбү сүйлөткөн жок. Эми буга чейин жер тилкелерин берүү алмашуу боюнча тарыхта болуп келген маселелерди билебиз. Жыжырларды кол чаптырып, аларды сүйлөтүп жана алардын макулдугу менен жерлер чечилип келген. Бүгүн так эле ошондой көрүнүш болду. Ташкентке барып так ушул мен көргөзгөн 21 гектар жерди сүйлөшүп 50'нин ордуна ушуну берели деп макулдашайын деди. Бул дагы болсо стратегиялык мааниге өтө зор ээ. Бир маанилүү нерсе бар. Урматтуу агайын туугандар, алтын, темир, башка кен байлыктар түгөнөт. Биз көрүп турган суу 100 жыл, 200 жыл, 300 жылдын ичинде түгөнөт. Бирок жер кайтарылып берилбейт. Берилген жер сатып алынбайт, берилген жер согуш менен да ала албайсың. Ошондуктан жер маселесин, чек ара маселесин, өзгөчө суу маселесин карап атканда улуттун кызыкчылыгы сөзсүз түрдө каралышы керек. Биз азыр эмнени сүйлөшүп атабыз жергиликтүү тургундар менен? Бул курултай. Президент Жапаров өзү айткан, конституцияга өзү киргизген, ал конституцияны эл колдоп берип бүгүн өттү. 7-чи беренесинде так жазылып турат: курултай сунуш бере турган орган деп. Курултайды уга турган президент, жогорку кеңеш милдеттүү. Демек ушул маселе боюнча, ушул кемпироват маселеси боюнча жакынкы күндөрү курултай өтөт. Курултай чакырылат. Ал жерге баардык саясий коомдук күчтөрдү чакырылат. Мына ушул жерде тоонун үстүндө кемпироваттын алдында болот. Ушул жерде анан ачык диалог болуп, ушул жерден ачык талкууланат деп мен ишенем. Ал эми Ташкентте кандай сүйлөшүп болот, жыйынтыгын көрөбүз. Бирок ар бир жер тилкеси 1 сантиметр дагы улуттун кызыкчылыгына чечилиши керек деп мен эсептейм. Жер маселесин, суу маселесин көтөргөндөр бул эл душмандары эмес. Мен дагы бир жолу эскертем, булар бузукулар эмес. Бул маселени көтөргөн адамдар бузуку болуп калышы мүмкүн. Тарых тарызылайт.
буга чейин көп маселе чечилген, аягында эмне болгонун баарыбыз билебиз. Ошондуктан баарына ийгилик каалайм. Элибизде тынчтык болсун. Жер боюнча согуштар чыгып келген. Ушундай чыңалуулар болбосун деп тилейм. Жумушубузду айта кетсеңиз, эгерде бул жер Өзбекстан болуп турса, эмнелерди уктасабыз? Биринчиден жер. Мындай да маселе, бул жерди берип салат деген дагы бир шарт эмес, баягы 21 гектар болсо 21 гектарды өзгөндүн же арабанын башка жеринен алабыз деп атпайбы? Алмашуу да. Бирок ошол эле учурда кандай жер алмашуу, кандай жерлер менен алмашуу. Анан баягы таштак жер болот, анан суу баскан жер болот да. Экинчи стратегиялык мааниге ээ болгон жер бар. Мисалы 20 гектар менен 5 метр жердин айырмасы болуп калышы мүмкүн. Ошо 5 метр жер мамлекеттин эгемендүүлүгүн, суверенитетин кармай турган жер болуп калышы мүмкүн. Ушундай маанидеги жер деп мен эсептейм оор 2-21 гектарды. Эгерде бул берилип кете турган болсо, платинанын оозу толуу менен кетет. Анда платинаны сууга көзөмөл кыла тургандай биздин рычаг жок болуп калат. Мына ушул маанилүү. Ушул маанилүү. Андан тышкарыдагы мына жергиликтүү тургундар айтып атпайбы, мына платинадан келген суу бар да. Ушул суудан миңдеген, бүгүн айтпады, 10 000 деп биздин малдар суарылат, ушул жактан балык алынат, ушул жерден тиричилик кылат депчи. Ушунун баарынан да чеп койло баштайт. Ал эми итоговый протоколдо Камчы Кыдырчаевич айткандай, Өзбекская сторона обязуется деп атпайбы? Мындай сөз берип атат, курчабайт депчи. Ал жөн эле протокол, ал сөз да. Форс-мажор менен эки нерсени уюштуруп туруп, форс-мажор деп туруп курчап коюшпат эле да. Мына казак менен кыргыздын границасы эмне болду? Чечилбейт, торолбойт деген маселе бар эле го. 10-жылы жанагындай форс-мажор болду деп туруп, башынан аягына чейин тартып салды го. Эмне кыла алдык? Эчтеке кыла алган жокпуз. Ошон үчүн ар бир нерсени кылдатык менен ойлонтуруп кылышыбыз керек. Мен эч кимге каршылыгым жок. Мен бир гана максат менен бияка келдим. Ошо биз келдик. Элибиздин улуттун кызыкчылыгы каралышы керек. Негизинен буга чейин кемпирал курулганда кемпирлер Өзбекстан жактан аткарылып келгенби, кандай деп ойлойсуз? Жок, бул калыстык үчүн айтыш керек. 35 жыл биз ээлик кыла алган эмеспиз. 16-жылы тарых үчүн 16-жылы анда Атамбаев президент кез болчу. Мына эки кемпироват Орто Токой толугу менен өкмөттүн балансына киргизилген, кыргыздын өкмөттүн балансына киргизилген. Кийин Жээнбеков президент болуп турган кезде мынанын четиндеги аскерлер бери кирип турган, билесиңер да, ошонун баары чыгарылган. Демек ал кезде улуттун кызыкчылыгы кайсы бир деңгээлде колдонулган жана корголгон деп айтсак болот. Ал эми бир күндүк сүйлөшүү менен берип салыш, билбейм, бул опурталдуу. Тарых баарын таразылайт. Бүгүн мейли биз эл душманы болобуз, жер үчүн, эл үчүн сүйлөп аткандар, эртең провокатор бололу мейли алар айткандай, бирок 5 жыл бат эле өтөт, бийлик түбөлүктүү эмес. Бул бийлик кетет. Бийлик кеткенден кийин сууга, жерге ким ээлик кылат? Ушул жерде турган жергиликтүү тургундар. Алар үчүн кол көтөрүп, жер уулар менен чечилген маселе бул тарыхый маселе эмес, бул өтө чоң ката. Биякта кала турган эл, жашай турган эл, ошолордун сапкысын жей турган эл болот. Ал эми бийлик кетип калат, ким жооп берет? Ким жооп берди буга чейин кеткен жерлер үчүн? Ким жооп берди? Эч ким жооп берген жок да. А кыйналган эл.